Койбой, койбой, мына жасат, түшүндүңбү? Туурабы? Мындан кылсаң, аны кыласың деп жасат кыласың анан өтүп тура. Мыналар ар бир эмеси, мына балконда бирдей кылып жасап, карачы, канча акча кетирип атабыз, канча жасап атабыз. Ушу балкондо биз жасап беребиз, ушуну жасап кылачы, эл менен табышып, окшош бирдей жасап койгондо вид болот. Кара, бүт квартирага берип койгондор болсо керек, хозяин таап жасатат. Карачы, сырттарын актап берсе, балкондо жасап берет. Кара, баардыгы мына өзүңөр келип карасаңар, уже отурган мында бирдей кылып жасап тез. Территорияны бир карап койгула. Тазалыкты совсем невозможно там жить. Тазалыкта совсем иштемей калды. Ушу кварталдын комитетке кече барып сүйлөдүм. Я живу в Черемушке, в 23-м доме. Я домком. Я территорию убираю. Ну, арыкты ичинде мен тазаламайм деп. Тазалыктар тазалаш керек деп. Там невозможно мусор убирать. Пройдите наши возле дома, посмотрите, пожалуйста. Баардыгын көрүп атам, мына көрүп Ошо да атпайсыңбы? Көрүп Көрүп атасыз. атасың. Ошон үчүн көргөн чыктым мен. Карагыла, өзүңөр да тазалагыла, тазалайт мына. Мен кече айтканман жана квартальный комитетке бардым кече, жалоба Секин, эткен. секин айтың, секин. Мен азыр кетип атам ошондо, кайра айтайын деп. Кызыгым бар. Айтып атам, ошо кыдырып жүрөбүз мына. Эл дагы үйрөткүлө да, элге дагы айткыла. Карачы, сигарет чегип, пиво ичип эле бүт ыргытып атышат мындай. Элге дагы айтыш керек, домкомдор түшүндүрүп таштап жатат. Элге айткыла да, кукуруп бакырбай, бизге өкүлгө. Мэрия булар иштейт, баардыгын жасап берип атат бүт жерде. Иди посмотри деп, силер ишиңерди карагыла, силер дагы. Карагыла. Ошо мен көрүп кыдырып жүрөм, ошону айтып жүрөм силерге, жасагыла, оңдогула деп. Домкомдор элге, силер дагы жардам бергиле. Баардыгы. Мен жардам берип атам, кылып атам өзүмдүн ишимди. Вот арыкты ичи тазалап койсоңузчу. Ким шыпырат, ким тазалайт? Карачы. Арыктарыңар толду, мусорлар жатат. Ким иштейт, ким иштейт, ким кылат? Мына биз спортсун таап атабыз, бюджеттен бөлүп атабыз, жасатып берейин деп атабыз. А силер тазалыкты карагыла. Иштетиңер да. Карачы, любой домдун аркасына кирчи. Ким мына такси кимдики? Карагылачы, уялбайсыңар мына. Ушул жерде нан табасыңар, таксисттер. Сигаретти чегип, чегип кылчытып таштайсыңар. Сигарет тазалап атабыз күнүнө бир. Кана тазалаганыңар? Остановка чыкканда дагы отуруп кетишет. Ана бир урна коюп койбойсуңар. Жок, мына жерде урна бар эле, жулуп кетти анын баары. Карачы, капатаңарды баардыгы. Силер эки жагга шыпырып тузуп, ошол жерден нан тапкандай. Элди бир жолу жаман үйрөнүп. Жерге урна коюп дедим. Анын ал жактагыларды. Албай, мына тазалабай. Мына карагылачы, Нурбек, мына карачы, мына тазалыкты карагылачы, мына домдордун астында. Эл ким бизде ана тазалык ишканасы бар деп. Мына кара, бүт шыпырылган эмес да. Комок эт сатат. Ушул жерде алып туруп тазалап койгон. Касап сеникиби? Кимден уруксат алып койдуң өзү? Муну биз жазып бергенбиз мыйзамсызда. Мен ушуга түшүнбөй атам да, мына карачы. Баардыгын эле кирип, мына азыр мыналары кара, тосту. Ал унчукпайсыңар. Унчукпайсыңар, бири бири анан дагы тосот. Анан забору бар. Анан дагы иш мына. Ушуну мындай эле тоскондо келип туруп алдырып ташташ керек. Болду, алып койду. Ким берди уруксат? Жашоочулар. Жашоочулар эле уруксат берсе, каалаган жерге кое бересиңер. Алгылай мына жерде. Бул мына болбойт. Алып кой камак. Мына базарга барып, эстер ошол сатып. Эмне максатта камак. Карачы, мына камак. Же астыңды шыпырып тазалап туруп өткөзсүң. Машина аласың. Кара, тазалап. Ал камак. Кол менен жүктөбү, кандай кылып, Таймурас деген ата ишкана бар. Эме ижесли Таймурас деген жер. Алып келип тазаласын, часын деп кылбай, кандай кылып, алып тазалатпайбы мына. Эң мына көрүнө турган жерлерде турат. 70тен ашык гараж. Же тазалык болбосо, же тартипке келбесе. Аймактык кеңеште качан иштейсиңер? Уят эмеспи чыгып, мына карачы. Тазалыкта. Бөлүнгөнбү мына жер? Ким бөлүнгөн мына жерде? Кимдин участкасы? Бул жерде биз азыр баягы кичине каражат жетишпеген, кыскартканбыз. Общий работалар бүт атат шаар боюнча. Эмне кыскартасыңар? Эмне кыскарта? Мына домдордон тазалыкка деп аласыңар да. Тазалыкка деп албайбыз. Общий домдор ар бир адамга 25 сомдон гана төлөйт да, за вывоз мусоргачы. А тазалыкка, домдун астына шыпырганга төлөбөйт да. Эмне кылат мусорность? Ушундай болуп жата берет. Баягы былтыр баягы 36. Иштебейсиңби сен тазалыкта? Эми 36 миллион берилбейт, болду, токтот, 30 миллионду берилбейт. Абонентти көбөйт, ишин кылды. 36 миллион, сен буга бухгалтериң менен эмеңдин сөзүн айта бересиңби 36? Жок, ошону кыскартып кичине. Кыскартса, сен мына абоненттерден топто иште, сен жетекчинин эмеси да, кандай кылабыз? Кичине 5-10 тыйын кошкула, шүпүрүп берели, тазалык берели деп атат. Иштегиле. 36 миллиондо. 36 миллиондо техника алып бердик бизге. Баштап бүт акчага киргенсиңер, э. Жаныңарды сактап отурасың. Бардык шаардын ичин комок кылып жүрдүңөр мына. Эми ана домдун үстүн дагы бергиле деп. Домдун үстүнө да тизгиле комокторду. Шаарда. Макулбу? Тизгиле комокторду. Силерде уят жок экен, ачык айтайын. Капа болуп кетип калыптыр уят деген бар. Мына силердин иштебегениңер, силердин тартипсиздигиңерден ушундай болот. Мен барып ал деген жерде алып койсоңор, өзүңөр чөнтөктө кол салып жүрөсүңөр. Тазалабайсыңар мына. Качан иш болот? Качан иштейсиңер? Качан алдырасыңар? Качан мыналар тартипке келтиресиңер? Чекеден кирет атабыз. Чекеден, кудай буюрса. Чекеден. Мен барып айт, ал деген жерде аласыңар, итто чала аласыңар, анда бирөөнүкүн калтырып бересиң.